Эфирде күнөзөк программасы менен Шайырбек Эркин, кеч жарык урматтуу көрөрман. Бүгүнкү берүүбүздө биз аймактарды кантип өнүктүрөбүз деген суроого жооп издесекпи деп турабыз. Тагыраагы эң кирешелүү жол, эң кирешелүү тармак болгон багбанчылык тууралуу сөз кылабыз. Конокторубуз Агропром Трейд компаниясынын жетекчиси Алмаз Зулпукаров жана ишкер багбан Жеңиш Жунушев мырзалар. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Сөзүбүздү Алмаз мырза сизден баштасак, алгач эле ушул аймактарды өнүктүрөбүз деп мына 2 жылдан бери ошол аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялап атабыз. Ушул аймактарды өнүктүрүү үчүн эң ириде кандай иштер керек? Кандай иштер зарыл? Эми биринчиден айтып кетем. Биринчиден президентибиз туура направление алды. Аймактарды өнүктүрүү боюнча бул мен айтам быйыл дагы узартты. Бул аймактарды өнүгүү программасын бир 15 жылга узартыш керек. Эми мен ойлойм, эми бул узарып кете берет депчи. Бизде азыр багбанчылык боюнча бир 3-4 жыл эле баштады. Мына бизге уруксат берип жерлерге эккиле деп да. Анан башында биздин багбандар аябай көп неме тартып калды да, зыян тартып калышты. Баягы Европадан, Сербиядан, бүт жактан көчөттөр келип, ошолорду эгишип, технологиялары баягындай чала билишип, ушул контроль жок, ушундай эгишип, көптөрү зыян тартышты. Миллион деген немелерге зыян тартышты. Жол көрсөткөн эч ким болгон жок. Жол көрсөткөн эч ким болгон жок. Бизде жол көрсөткөн ушу министерство, сел хозяйство көрсөткөн ушундай немелер бар эле, бирок алар дагы көрсөтпөй, эмди күнгө чейин азыр көрсөтүшпөйт алар. Азыр деле билбейт. Азыр деле көрсөтүшпөйт, иши жок. Булар текущая работа, статистика берет, бүттү. Ошол менен булар ограничиваются. Дыйкандар өздөрү менен өздөрү калага көчөттөрүн эгет, билбейт эмне эгишти. Европада мамлекеттерде 2-3 эле түрлүү алмаларды эгишет. Мына экспортко, например, апрель айында, май айында сиз көрүп калып атасызбы, магазиндерде бир көк алма, бир кызыл алма бүттү. Бул деген экспортко даярдалган алмалар. Кытайдан дагы бир көк, бир кызыл алма келет, бүттү, башка келбейт. Эмне дегенде булар изучать эткен, баардыгын билишкен, кайсыл немелерден биз пайда алабыз экспортко жөнөтүү боюнча. Бирок ошого өзгөчө көңүл бурушат дыйкандар, ошондой эле мамлекет буларды өтө колдойт. Ошон үчүн бизде азыр конечно Европага жетиш кыйын. Европа биз 50-60 жылдары азыркы Кыргызстандын турмушун көрүшкөн, ушу багбандар көрүшкөн да. Ошондой эле дыйкандар туура эмес картошка боюнча эмне болду? Канча дыйкандар, канча элдер кредит алып туруп, азыр баардыгы кредиттерине жетпей калды. Ошо эккен картошкалардын заблуждение кылып, ушундай бир ал дыйкандардын убалына ким калат? Өткөндө аксакалыбыз Акималиев айтты, профессор, академик, ал кишини сыйлайм мен. Ушул ыйлап айтты: элдин убалы кимге? Элдин убалы кимге? Ушуну кандай элди ким ойлоп атат? Элге мен оюмча туура направление бериш керек. Кандай көчөттөрдү эгиш керек? Кайсыл көчөт өтүп атат? Неме мөмө өтүп атат? Эми биз Кыргызстанда туруп ушундай өспөгөн эчтеке жок, бар өсөт бизде. Ошондо карап турган экспорт немеден сырттан импорттон алмалар келип атканына, эттер келип атканына ушундай карап туруп мындай күйөсүң да. Эми мына мен сөздү Жеңиш мырзага да берели, сиз айтсаңыз ушул аймактарды өнүктүрүүдө бир кандай бир өзгөрүүлөрдү, өзгөчөлүктү байкап атасыз? Мына эл аралап жүрөт экенсиз, айлапада жүрөт экенсиз. Эми эң бул Алмаз айткандай, президент абдан жакшы маселе көтөрдү да, ушу аймактарды өнүктүрүү. Ал киши эми жанагы жеринен эл эмнеге муктаж, эмнени өнүктүрөбүз деп биринчи ушул аймактарды өнүктүрүү деген бул абдан жакшы маселени койду да. Анан мен эми кыскартып айтайын, бул биздин көлдө мен мына кирип баратканда көлдүн ырайын көрүп эле мындай сразу түшүнөсүң да, бир кароосуз калган, ээси жок мындай бир эл жашайбы деп ойлойт да, мындай башка жерден көрсө. Анан кийин мына үч жолу жанагы көчмөндөр оюн өткөрдүк, суктанбаган киши жок. Анан мына Алмазга рахмат, бул Өзбекстан, Казакстан, башка жактарда ушу жана көчөттөр менен
ушу башка республикада иштеп жүрүп туруп, бир-эки жолу, үч жолу биздин бийликтегилерге да кайрылып туруп, алар көңүл бурбай, наоборот, бирден мимитетке ушундай элемет анан бул жигит ушу макул болуп анан көлгө жана түрктөр менен көлгө алып барып келдим. Эми ушу көрүп алышып аябай суктанышты да. Мына көтөмөнүн жанагы жаңгактын мекени деп. Мына кирип баратканда ушу көл жээктеринде жана 60-жылдагы биздин ата бабалар тиккен кара жыгач, өрүктөр, жийделердин баары ушу карып ого өтөр көркүн кетирип эң жаман болуп турат. Ошолорду мындай тазалап, жаштарын калып, жаңылап, анан жаңгак, анан кийин башка жыраагы өрүк алмалар да жолдун боюнда ушу баарынын менчиги ээлери бар жерлер. Ошолорго табыштап, анан жөн эле тикпей, ошолорду жакшы жанагы жолдун боюнда болгондон кийин жанагы жол боюнча адистерди, проектировщиктерди ошолорду мындай ошолор менен кеңештирип жакшынакай ушу жаңгактарды, өрүк алмаларды тигип жакшынакай жолдун боюн көркүнө чыгарып койсо эң сонулар эле. Анан мындан тышкары мына көлдүн жээгинде укмуштай көп бош жерлер жатат да. Булар анан баягы коктоголоттор абдан көп. Ар бир айылда 1000 гектардан жатат да. Анан ушул эң биринчи мына ушул мен бул жигитти жана иштерин көрүп, жанагы өстүрүп аткан жаңгактарын көрүп, караңызчы, Калифорниянын жаңгагы бул өзү мен эметип көрдүм, Украинага өссө, Чимкентте өссө, Чимкент облусунда, Алматы облусунда өссө, биздин көлгө жана түрк айтып атпайбы, бул жерде алардан мыкты өсчү дей экен дейт. Жөнө суктанат, абаңар укмуш экен дейт, көлдүн микроклиматы менен мыкты өсчү дей экен. Ушул жерге ушундай жайната тигип салсаңар сонмочу дей экен. Алмаз мырза, сиз ошо Түркиянын Атлас аттуу компаниясынын Борбразиядагы өкүлү экенсиз, ушу жаңгак өстүрүү боюнча. Анан бул жаңгактын өзгөчөлүгү эмнеде, мына сөз кылып аткан жаңгактын? Эми менин азыр сизге айтканым себеби, бул Чандлер деген, бул Американын Калифорниясынан келген жаңгак. Биринчи муну Европалык тарап келди, анан кийин Турциялар алып ушундай өстүрүп атат да. Быйыл мартта эгесин, мартта эккенде майда уже ала баштайт мына, 2-3 ала баштайт. Кыргызстандын жаңагы бизде азыр 10 жылда алат да, 10-15 жылда. Эми союз убагында Орто Азия боюнча Кыргызстан биринчи ордунда турган жаңгак боюнча. Азыр бизде түштүктө 60 000 гектарга жакын жаңгак бар, алардын баары дичка, жанагындай жапайы. Ошонун арасынан өздөрү элдер Грузиядан ар жактан алып эткендер бар, бирок азыр түрктөр 5-6 доллардан алып атышат, таппай жүрөт жаңгак, жок ал. Жаңгак ар жылы бул дүйнө жүзүндө дефицит, дүйнө жүзүндө. Мына орехотство Италия, орехотство Молдавия, орехотство Украинаны интернеттен карасаңыз ошондо чыгат. Видеосун бассаңыз ошол жерде өмүр баянын айтып берет, бул Чандлер деген жаңгак кандай жаңгак. Бунун ичиндеги маңызы кагаздай аппак болот, анан кабыгы жука. Бул 4-5 жылда булар 20 кг берет. 8 жылдан 10 жылга чейин булар 80 кг берет. Булар полу карлик 7 метр өсөт. Ошон үчүн мен азыр аябай мындай эми биз өзүбүздүн жол менен кетип атабыз. Бизнесмендер эгип атат, булар туура направление берип азыр мен эми белди бекем байладык. Ушунун аягына чейин чыгалык. Өкмөт менен ушул жанагы министерство менен чогуу иштеп, чогуу ушундай ушуну программаны до конца ишке ашырсак деген мен 2 жылдан бери мына Өзбекстанда иштеп атам. Өзбекстанда революция болуп атат. Революция дегеним кандай? Бүт баары жумуштун үстүндө. 50 000 деген жүзүм, 40-50 000 гектардап жүзүмдөрдү айдап атат. Ошол эле түрктөрдү жалдап, ошол эле европалыктарды жалдап, потому что өзбекстандык багбандарга биз жетпейбиз. Алар Европага жетпейт. Ошон үчүн ошол жактан алып келип, агрономдорду алып келип, специалисттерди алып келип, ошол жакта ушундай жакшы иштер болуп атат да. Эми биз ушул жаңгакты өстүрүп атат Өзбекстанда. 2.5 млн эгишти 2 жылда. Булардын 2022-жылга чейин 15 млн эгиш керек. Бул деген нерсе Европада 100 000 тонна жетпейт. Ошону биздин мына бул министерстводогулар отуруп алып интернетти караш керек. Ай, дүйнө жүзүндө эмне дефицит болуп атат? Картошка болуп атабы? Жаңгак болуп атабы? Сливо болуп атабы? Мына бул Черный пантера, черный принц деген Өзбекстанда азыр жаңы эги баштады бул немени. Кара өрүк да. Буларды Өзбекстан 3 доллардан казактар алып кетип атат.
Kazak tuğandar alıp getirtat. Oşol ele Kazak tuğandar soyunun kılı upakopka kılı altır bizge 800-900 somdan satıdat. Mına 130 somdan satıp jeb jürüyoruz mına biz dinle süpermarketlerden. Jönök ele upakopka kılıp koyuşkan. Yemi bu köçötlerdi biz aksı minen alabuka nemelerine, bağbandarına tuğra tüşünüklerdi berip tur bular dektirişimiz gerek. Bizdin aksı minen alabuka men barıp geldim. 20 som, 30 som yılağın gelet. Şunday, jakşı östürüşetken, üyrenişip tür östürgöndü, şunday demek istedim. Birok, bası jok, bası jok. Oşon için biz öte turgan nemelerde östürüşümüz gerek. Ötpey turgan, bu dikki janakı sayız uağınan geletken silivaların bardığını jok kılıp, anın orduna bu dikkandarga oşonu sunuştaşımız gerek. Men bilem, dikkandarda anca adeli akça jok. Oşon için janakı kreditlerde açışımız gerek. Biz hazır, kanday desem, bu soğuş uağı da, ekonomiski soğuş uağı. Hazır jantalaşımız gerek. Bizim çoğunlar ministrelerin arkadaşlar Amerika'ya varıp, Yüzyıl Kore'ye varıp, yürüyenip kulemizde Avrupa'da yürüyen. Mına Özbekistan. Ben hazır Özbekistan'la sürüyüşüyordum. Hazır cana Rukov ustalarım ben. May ayında, iyun ayında ben Kırgızistan boyunca gidip 50 dükkan alıp param. Her bir oblastlardan ne rakı. Tepilisası var, Bağbandar. Benim. Tacirip almışkanı. Tacirip almışkanı. Ben hazır sürüyüşüyordum. Bunun üstünde işte vardım. Alardı ben Senkabır'da gölge çakırıyordum. Ne gedeyiz? Allah'a biz yeşteki üret albayız. Bilet. Ben gölde reklama kılıyordum. Uşu gölge bir çiru asamışlardı. Kaça bir emdeki yılı 5-6 semiyasını eriştip gelsin depçe. Allah bizden örüktörge, baktarga kızıkpaydı. Allah gölge kızıkaydı. Oşun için şunday bir işlerdi kılıyordum da. Canaktı biz hazır, biz ay tutavuz. Hazır dikanda korkup kalgan bir demen egiştençe aytabız azıraq ekkile kıynagan jokpuz. Kalaşınça ek biz teknologiyasını üretöbüz. Agronomiski sapravojdeniyeni biz kılabız. Biz satı ürüp ele karap oturbayız. Biz dakansa jaŋakты özübüz alganga çeyin. Janakı logistikki sentrlerdi kurup biz upakovka kılıp turan Evropa başka memleketlerge satuu. Men mına İtalyanı gördüm de Evropanı karasam oşol kança min degen tonna janakta 3 ele kişi alatken 4 kişi satıp alıp alar janakında logistika kılıp satışıp kayra işletip satkandar. Biz oşolorga çıkaz, prem oşolor men iştegen mında bir plandardı alıp arabız da. Emi men oturuyorum bazı biz Orta Asya bağbandar degen telegram grup açkanbız. Buna taşıyıp degen Abdullah Taşıyış degen mında jakşı kişi başkarat. Oşol menen ayaba işteyiz. Biz al kişi tajriba berip hazır özübüz oşonun içinde kaynap atabız. Dıykandar ay men nemem almam sargarıp kettim. Ne kılayın? Sürötün jönör WhatsApp'tan. Jönödöt palanca darını sep. Şo rahmat jakşı olup kaldı. Bürosu aytat menin almamı mınanday neme berip kettim. Ne kılışım gerek? Oşol jerden 4 bet предложение келип атат. Орто Азия боюнча Өзбекстан, Казакстан ага мындай дары керек. Аны кылып атышат. Азыр дыйкандар өзү менен өзү кайнап атат. Ошон үчүн мен айтам, направление тура бизге акшап 15 түрлүү алма эгип алып турушан экөө өтөт, калганы бүт калып атат базарда. Ошон үчүн тура бир сортторду алып, ошолорду өстүрүп, бул жерде питомник жанагындай өстүргөн көчөт өстүргөндөр бар. Ошолорго беришибиз керек. Мына мен 5000 түг алма эгип коюп, азыр мына 3-чү жылы 5 тонна неме алдык. Кызыл эмес алманы эгип мында боз. Бышты бирок, сону чоң-чоң, боп-боз. 15 сомдон алып кетти. Көркү жок. Көркү жок. Ошо үчүн кызыл товарный вид, например, Казакстан көк алма, кызыл алманы жакшы көрсө, орустар кызыл алманы жакшы көрөт. Шундай да, мындай өздөрүнүн потребностью бар экен. Жеңиш мырза, ошол туура жолду ким көрсөтүш керек элге, багбандарга ушул тууралуу? Эң жакшы суроо бул эми бизде бу ушул эмени жана мен айтпадымбы сөзүн башында. 60-жылы тиккенди бул өзү мамлекеттик масштабта баягы элди көтөргөн да. Анан эми ушул мына азыр аймактарды өнүктүрүү боюнча дагы биздин өкмөт, президентибиз ушундай бир дайыр чакырык жасап коюш керекпи деп ойлойм да. Анан ошондо элдин баары көтөрөт. Болбосо мына биз эл аралап жүрбөйбүзбү? Любой жетекчи кир, айыл өкмөтүнө киресиңби, кимсине кирсең эч убакта чечип бербейт маселен. Мына дыйкандар да эметип калган, көңүлү калып калган да. Эмне сурап барсаң мындай эме кылбайт. Мына башка мамлекеттер эмне үчүн өгүп атат? Мына Европага бар, же болбосо тиги япондорду карачы. Мына барып көрөсүң да, мындай эмне жумушун эметсе ушунчалык баягы жылуу сезим менен
өзүнүкүн эметип атканда кош колдоп, жардам берип, консультация берип, керек болсо жана акчасын өзү чечип берет. Эми муну деле акчасын чечсе болот. Мына биз тоолуу өлкөбүз, мөңгүлөрдүн өлкөсүбүз, экологиялык мамдай немелер бар, чоң эл аралык уюмдардан грант алып, мамлекет ушуга кызыгып анан элге жардам берип, аз эң арз процент менен кредит берсе. Мына мисалы биздин көлдө 70 миллионду жылга кум туруп берет. Элестетчи, ушуну бир 2 жыл кысым 500 миңден бир 140 кишиден берип турса. Мына 2 жыл кысын эле 140 кишиден кредитке берип турса жана акчаны. Анан кийин эл ушу көлдүн эли бир тобу оңолуп алат эле турмушу. Анан мына кумга сиңгенде эле тигине жазады, куратчот тигинде эмне болуп атат. Мына эми деле мына бизге жакшы губернатор келди. Мен өгүнү да буларды алып барып кезиктирейин деп эмете албай калдым. Мына буларга рахмат. Ушул көлдү биринчи жолу көрүп, Алмаз өзү да суктанып калды. Мына мурун өзү Ошто өскөн экен, көлдү көрө элек экен. Жана түрк юкту көрө элек элем. Северди көргөм, юк жагын көрө элек элем да. Анан тиги түрк дагы аябай кызыгышып, мына телевизиядан сүйлөдүк, азыркыга чейин телефондор сыбатат тынбай. Марал радиосунан ушу прямой эфирге чыктык. Анан кийин газеттерге бердик. Азыр кызыгуулар көп, элдин кызыгуусу. Мына кечөөкү жакынкы окуядай мына жа футбол сыяктуу эл ушунчалык эметип атат да, кызыгып атат, шыктанып атат. Шыктанып атат. Ушуну бир атаңар колдон буттан алышып бир жакшынакай бир тигип алчу нерсе экен, өстүрүп кетсек анан биринчиден эми көрк болуп атат. Көлдүн тегереги ушунчалык көркөм кооздукка айланган. Экинчи жерден мына канча киши жумуш менен камсыз, канчалык каражат тапкан атат. Мунун көп нерсе. Анан жанагы алма өрүктөрү дагы, мына мен жана тиги ойлойм да, ушу жанагы элге деген мына минсельхозго чогулуп албай жана айылдарга бериш керек да. Жанагы агроном почвоведти, агроном растениеводду, анан кийин жанагы мөмө жемиш өстүрө турган бир агрономдорду бериш керек. Кандай кыйыштырып, кандай дарылаш керек, ошонун баарын картага жазып тигиндей эмне кылса, мына бизди аралап жүргөн көп чет элдик жарандар бар. Артыкча көлдүн жанагы азыктарына абдан кызыгышат. Булар анан акырын ушу көлдүн азыктары абдан мыкты, экологически таза деп алып кетип аткандар бар да. А массовый жана элге мындай баягы элдин турмушу оңолуп кетиш үчүн эркин экен багыт берип, анан ызбытты таап бериш керек да. Эми жаңгактын ызбыты болуп атпайбы? Мына бизде ызбытты таап бербей атпайбы эчтеке. Мына азыр эми быйыл эмне керин билбей атат элдин баары. Мына канча киши мен өз көзүм менен көрүп атат, чесноктор казылбай, чеснокту мол айдап салып, чеснокторго картошкөлөр чирип атат. Мына ар ким барсаң ушунчалык зээнин кейит да жүрөт. Кредит алып алган, бул туура айтат, мына жана кредиттен кантип кутулабыз деп маселе ушундай болот. Мына эл биздин эл дагы ушундай пилдей да жөн эле ушунчалык баягы чыдамкай. Анан ушуга бир бийлик да бир чара көрүп койсо да, мына азыр айыл чарба министрлигинен бирөө дагы мына эмки жылы эмне себепсиңер деп айта албайт. Мына мен Таласта былтыр кыдырып келдим. Буларда жана бурчактын ызбытын чечип берип, элдин турмушу оңолуп калыптыр. Талас шаарындыктарга караганда айылдык турмуштар мындай үйлөрүнө жана евростандарт ремонт кылышып, короо жайын оңдоп жашоосу оңолуп калыптыр кадимкидей. Ызбытты таап бериш керек да. Эмне өсөдө салышты да. Анан мына бизде дагы көлдө баардык өсөт, бүт баары өсөт. Мына мен жана корейлер, бизде корейлерден эметип көрүштү, эме гречка сонун өсөт экен, конок сонун өсөт бизде, кызылча да сонун өсөт, жана кант кызылчасычы, илгери апийим өстүрчү, баардыгы көлдө эң сонун өсөт да. Анан эми ушуга толку багыт берип, анан жакындай колдоо көрсөтүш керек да. Жанагындай илимий жарактан жакшы практикалык момундай бир жардамдарды көрсөтүш керек. Анан бизде кызык болуп атпайбы? Мына даже мына бизде 2-3 перерабатывающий жана нефтини перерабатывающий заводдор бар. Эми ушу дыйкандарга, ошолорго задание берип, арзан эме кылып койсо болот да, солярка берип койсо болот, жеңилдейт эле. Рахмат Алмаз мырза. Ошол эмне үчүн Өзбекстанда башталып кетти бул иштер, Кыргызстанда эмес? Мен сизге айтам, азыр бул 2017 жылы официальный визит менен президент Мирзиёев барган немеге, Түркияга. Булар президенттер кетип атканда бүт программа даярдашат да, кимге эмне керек. Анан кийин бул көп дыйкандар буну изучать окуп билишкен, айткан бизге ушу жаңгакты чечип бериңиз, биз ушу жаңгак эгелик, биздин тоолуу жерлер, бош жаткан жерлер көп, ошону дегенде булар ошонун ичинде жаңгак дагы 5 жылдык программа кылышкан буларчы. Анан кийин ошонун ичинде айтышкан, давайте мына 15 миллион неме эккеле жаңгак жанагы тоолуу жерлерге
ана мына биздин жолдорду кетипбайт, мына азыр трасса менен кетсең, Бишкек Чолпон атага баратсаң, жолдун эки жагы баягындай эски 100 жылдык тарактар эгип куурап калган анти туризм а бизде. Жанагындай самсалаган, алардын Өзбекстандарларын баары сүрүп салган. Ушундай бир катар-катар эки алча-палча ушундай жаңгактарды эгип салган пайдалуу нерселер да. Эми бул бизде дагы Кудай буюрса биз мынау аймактарды өнүгүү программасы эле бул өзү жакшы нерсе. Бизге да түрткү болуп атат да мына аймактарды өнүгүү боюнча бизге да жакшы болуп атат. Мына губернаторлор рахмат, мына Ысык Көлдүн губернатору, Чүйдүн губернатору, мына особенно мен айтам мына Оштун губернаторуна мен рахмат айтам. Биздин бир эле сөзүбүз менен бүт баардыгын неме кылып уюштуруп, бүт баардыгын ушундай неме жардам берип атышат. Анан кийин мен кече неменин кабылдамасында болдум. Чүйдүн губернатору биздин аксакалыбызда болуп, анан мен кирип айттым да, анан кирсем айтты, Алмаз деди, бул деди, сен жаңгак боюнча мен жакшы билем деди, мага да келишкен деди. Эгерде деди ушул өсүп кете турган болсо, ушул өсүп кете турган болсо, мен сени колдойм. Считаю, что Кыргызстанда нефти чыккандай эле байлык болот депчи. Эми айланайын 20 мына азыр ар бир айыл өкмөттөргө жылына 500 миңден доллардан кассасында турса, ошол эле элдер тапшырып, элдерде хотя бир миллион сомдон акча болсо, бул деген эмне? Эмне деген эме? Ким колдобойт муну? Муну кылыш керек. Иштегенден коркпош керек. Мына хорошо, биз пробный эгип атабыз. Чүйгө эктик, өстү бул жаңак. Эми түшүмүн күтүп атабыз, түшүмүн алдык уже биз. Быйыл мартта эксең майда алат бир 2-ден 3-ден ошо ойдон кете берет. Бирок түшүмдөрүн алыш керек. Эмне дегенде биз рост беришибиз керек. Мунун өзүнүн целый технологиялары бар. Биз ошону айттым, биз көчөттү бергенден кийин көчөттүн мөмөсүн алганга чейин биз өзүбүздүн жаңактай мамиле жасайбыз да. Бул түрк компаниясы айтып атат, давай биз деди ар бир 6 айда ушундай немеде өзүбүздүн специалисти жөнөтөбүз. Бүт ушундай проблема бар жерлерде биз барып оңдоп кетебиз. Убагында оңдошуш керек дедим. Убагында жакшы 2 жыл карап өстүрүп алсаңар болду дейт. Кийин андай неме кылбайсың, карабайсың деп да. Эми бул мен мында жөндөн жөн эле келип мындай кылган жок, мен бирок көзүм менен көрдүм. Мен Турцияга барып көрдүм да мунучу. Бир аксакал ушул жолуганын кандай сиз жаңга кирип калдыңыз десе, мен 2-3 миң эчким бар эле дейт, тоодо жүргөм. Анан бир классташым келип айтты, жаңга кайдап эчки айдап жүрө бересиң кечке? Болбой койдум дейт, 2 жыл 3 жыл дейт. Анан кийин дейт 2 миң эчкими сатып дейт, анан жер алып жаңгак эктим дейт. Анан кийин дейт биз 10 жылда ушундай байыдык дейт, ушинтип ушинтип кетип азыр 200 гектар жаңгак немеси бар. Кайсы жерде? Немеде Турциянын Бандырма неме провинция ана балык кесер деген жерде. Анан кийин азыр өзүнүн пароходу бар, частный балык кармаган гостиницасы бар. Неберелер бүт американский университеттерде окуйт, школдордо окуйт да. Мен дагы каалайм ушу биздин балдар айылдарда билим болуп, биз дагы япондордой болуп бизге окшош, биздин балдар жакшы жерлерде окусун, биздин айылдарда акча болсун, ар бир үй бүлөдө миллиондон жылына деген мен ушундай бир ичимен чыккан бир жарылып мындай ошон үчүн белимди бекем түйүп туруп анан кийин мен чыктым да. Мейли мени критикала, азыр критика да болушу мүмкүн, ар кандай неме болушу мүмкүн, көрө албагандар болушу мүмкүн, бирок мен эчтеке карабай мен вперёдчүмүн. Куда буюрса бул биздин президентибиз колдоп койсо, бул өмүрүндө Чыңгыз кандай тарыхта калат. Эмне дегенде бул 150-200 жыл жашаган жаңгак бул деген. Колдоо үчүн эмне керек? Кандай колдош керек? Мен сизге айтайын, колдоо үчүн мага эчтеке кереги жок. Элге, айыл өкмөттөргө, айыл өкмөттөрдө. Эми мындай бир айыл өкмөттөн 2 киши эгип атат. 100-дөн 200-дөн башкалары ушундай экиси келет, акча жок, акча жок. Ошого кредит, Россия бул неме кредити бар, баягы кыргыз өнүктүрү, ошондон көрүш керек. Банктар менен сүйлөшүп жеңилдеткен неме бериш керек. Азыр дүйнө жүзү өрттөнүп атат, Америка өрттөнүп атат, Россиянын токойлору өрттөнүп атат. Азыр мировой державада мынандай бир проблема бар да, жашылдандыруу деген. Бул үчүн көп акча бөлүнөт. Мен азыр ушул убакта Кыргызстанда ошондой акчалар бар, бирок аны чыгарышпайт. Аны эмне кылыш керек? Аны чыгарыш үчүн бирдеме бериш керек, ачык чыгарыш керек, чогултуш керек, дыйкандар чогултсун, министерство, эмне ушундай бир темп менен кетишибиз керек да.
тез өнүгүүнүн жолу да бирден бир жолу мен ушулду ойлойм. Эми баягында Кыргызстан проблема чечип коет, эми айылдардын проблемасы чечип. Азыр 90% ал азыр дотацияда турат. Эми биз айылдарга 28 жылда эмне кылдык? 28 жылда айылда эчтеке жок. Эчтеке жок. Баягы эле күрүч эккен күрүч эгип атат, жүгөрү эккен жүгөрү эгип атат. Малдын жанагындай породалары эч кандай өзгөргөн жок. Хуже болсо, жаман болсо болду, жакшырган эч мындай немеси жок да. Политика жок, политика. Экинчиде мен сизге айтып атам. Бул жаңгак көбөйүп кетсе пайдалуу. Мына баарыбыз эле айылдан өскөнбүз. Жаңгак жок болсо бир байкеникинде жаңгакка урулуп алып баягында жаңгак жеп кичинекей мектепте ушундай мында витамин аябай көп. Кара өрүктө интернеттен карасы муш жаңгак неме көп да, витамин деген көп да. Бул деген келечекте биз эми баягы биз го эми мына канча жыл жашайбыз кудай билет. Келечектеги балдарыбыз, небере чеберелерди ойлош керек да. Эми ошол убакта ушул бир 20-30 миллион жаңгак эгип койсок ушул дагы бир пайдасы тийип кетиши мүмкүн деп ойлойм. Бирок эми муну мен азыр эле айткан жокмун мынандай кылыр деп. Эми баягы колдош керек муну, сөзсүз колдош керек. Мейли мени чакырсын, чече турган немелер ошолорго карайын э. Мен бардым э, министерство немеге бардым, сельск хозяйствого бардым, агентство жанагы немеге бардым, госагентство. Жергиликтүү өздөн өзү башкаруу. Уктап жатышат, глубокий сондо уктап жатышат да. Мына Момунбеков депутатыбыз эң туура айтат. Эчтекени билет. Булар статистика менен отурат. Эми баягы ачыкты айтыш керек, жан күйгөндөн айтыш керек. Эмне кылат? Областтарда, райондордо толгон токой немеси бар, штаты. Эчтеке кылбайт. Барсаң, биз программа кылып атабыз, анан мынандай мынандай барайын дедик эле, бензинибиз жок, анан бир көчөнү шагыл төгүп койгон, анан жанагы решеткаларды катап койгон. Эмне бул? Өнүктүрүү немеси болуп атат. Какой өнүктүрүү немеси? Өнүктүрүү деген совсем башка неме менен алып барыш керек. Айылдар менен сүйлөш керек, элдер менен сүйлөш керек. Бул полный элдер азыр губернатор. Өзбекстанда губернатор, акимдер, бүт министерстволор Полияда жүрүшөт жаздын, жайында Полияда жүрүшөт. Суу чыгып атабы, суу кетип атабы, тоолорго 5 км, 10 км чейин суу алып чыгышты. Насос бар, материал бар. Азыр эч кандай баштын кереги жок, специалист чакырып. Сууну чыгарса болот, 20-30-50 км чейин насос менен чыгарса болот. Азыр биздин кандай жерлер бош жатат, ошол жерлерди эгер көрбөсө мен көргөзөйүнчү ошону, айтсынчы, чакырсынчы мени, давай көрсөтчү, сен эмнеге телевизордон чыгып алып сүйлөп атасың деп эгер мени. Мен көрсөтөйүн, көзүн сайып, мындай кыл, реформа кыл. Мына бул айтканды, не обязательно акча керек реформага. Акчасы жок деле кылса болот. Мына бир тыйыны жок, мына Турциядан келип атат компаниялар. Мына ар областта азыр мына 26-чы январда Ысык Көл Рыбачыда өткөрүп атат конференц-залда саат 2:00. 28-нде област администрация, Ош облусту администрациясында өтүп атат саат 11:00. 18-нде 29-у Жалал-абадта өтөт. 30-у мына Чүйдө өтөт саат 2:00 облус администрацияда. Эми буга деген подход керек да. Баягындай желание керек. Не обязательно отписка кылып коюп, кат жазып эле бири бирине жазып коюп эле исполнение кылып кергенге кереги жок. Бул жерге конкретно киришиш керек. Белди бекем бууш керек дагы конкреттүү иштерге, конкреттүү шагтарга барышыбыз керек. Ал отписка кагаз менен дагы 28 жыл өтүп кетет бизде. Рахмат. Жеңиш мырза, ошо айыл чарба саясатында кандай реформа жүргүзүү зарыл азыр? Ой, азыр айыл чарбасында карап айтсаңыз, ушунчалык баягы иш жүрбөй атат. Мына жердин сапатынын баары кетти такыр. Мына жанагы элди мына бириктирип кооперативдер кылып жердин баягы өлчөмүн көбөйтүп иштеткиле деп атат, аны бир иштеткен киши жок болуп атат. Анан кийин мындай азыркы эле мына убакытта неметип баратат окшойт, мына Алмазга рахмат айтсак болот. Мына баягы күнү ушул Түркөкө макул болушуп алып, көлдү кыдырып, телевидениеден чыгып, радиодон чыгып, гезиттерге берип, анан эми семинарды биринчи көлдөн баштаган турушат булар мына. 26-сында саат 2:00 балыкчы мэриясынын актовый залында ошол жерде өткөн атат. Ошол жерге чогулуп алып, кийин мына бийликтегилер, бүтүн жанагы ушуга кызыктар адамдар келишип балыкчыга. Анан ошол жерде мына түрктөр баратат, баарысы келатат, ошолорго суроолорун берип, анан кийин эмне кызыктыра турган маселелер болсо, биз ошол жерге жооп берүүгө даяр болуп атабыз да. Ошо келсе жакшы болот эле да, эл келип берип неметсе. Рахмат сиздерге, сиздерге алкыш. Тилекке каршы биздин убактыбыз аяктап калды. Урматтуу көрөрман, биз бүгүнкү берүүбүздө
айыл жарба айыл аймактарын кантип өнүктүрөбүз? Кыргызстандагы бабанчылыктын абалы, келечеги тууралуу сөз кылдык. Саламатта калыңыздар.